Быйыл Бишкек шаарында өлбөс полк жүрүшү өзгөчө форматта өткөрүлүүдө. Азыр мен турган Чыңгыз Айтматов проспектисиндеги көпүрөнүн үстүндөгү бул чоң экранда улуу ата мекендик согуштун ардагерлеринин сүрөттөрү жайгаштырылды. Трансляция майрам аяктаганга чейин көрсөтүлөт. Шаар тургундары улуу жеңиш күнүнө карата өлбөс полк жүрүшү өткөрүлөрүн күтүп жатышкан. Бирок кооптуу илет экинчи жылы массалык иш-чараны токтотууга аргасыз кылды. Бирок жүрүш болбосо да улуу ата мекендик согуштун ардагерлерин эскерүү үчүн борбордун чоң ортосунда алардын сүрөттөрү байма-бай көргөзүлүп жатканы кубандырбай койбойт. Ну раз сложилась такая ситуация, что из-за пандемии мы не можем провести бессмертный полк. Кырдаалга байланыштуу быйыл өлбөс полк жүрүшүнө чыга албайбыз. Мындай акцияны уюштурган демилгечилерге чоң рахмат. Ардагерлер өз өмүрүн кутман эли жери үчүн арнап, майтарылбас эрдиги менен мекенди душмандардан куткарып калышкан. Ошол себептен аларды унутуу мүмкүн эмес. Биз ардагерлерди сыйлап, алар менен сыймыктанышыбыз керек. Эч ким эч качан унутулбайт. Мындай демилгени көтөргөн уюштуруучулардын айтымында адамзаттын тарыхындагы эң кандуу жана эң катаал улуу ата мекендик согуштун ардагерлерин эскерип туруу ар бир жарандын парызы. Келечек муун үчүн бул ардагерлер чоң тарых. Табылгыз булак. Я вообще не понимаю, как можно это все забыть, не отмечать, не помнить. Бул датаны өлбөс полкту унутта калтыруу эч кача мүмкүн эмес. Себеби келечек муун үчүн бул абдан маанилүү. Ушундан улам LED экранга ардагерлердин сүрөттөрүн көрсөтүү идеясы келди. Жарнамалык агенттиктердин бири улуу жеңиш майрамына карата шаар тургундарына белек катары берди. Сүрөттөр болсо Мой полк чеки туруу сайтындагы аймактык уюштуруучулардын баракчасынан алынды. Быйыл коронавирус пандемиясына карабай борбордогу өшпөсөттө гүлчан бар коюу салты унутта калган жок. Согуш эмне экенин түшүнүп түшүнбөсө да гүл коюп ыр ырдап жаткан бөбөктөр арбын. Гүл коюп эскерил ава, улуулар жөкерелүүчү. 9 май улуу жеңиш күнү. Аталарыбыз, апаларыбыз согушкан. Мен дагы бүгүн өшпөсөткө келип гүл койдум. Сиздерди 9 май майрамыздар менен куттуктайм. День победы, как он был от нас далек. Өткөн жылыда коронавирус пандемиясына байланыштуу жүрүш уюштурууга тыюу салынып, онлайн форматта өткөрүлгөн. Учурда өлкөдө улуу ата мекендик согуштун 146 ардагери бар. Айжамал Болот кызы, Нуркамиль Асанов, Алатоо 24.